Жакшы. Туугандар, Саат алдыр, 12 болду го, 12де да турасың. Туугандар, жанагыдай тоскоолду алып чыгып алалычы. Туугандар, Жолду бошот, жолду бошот. Жолду бошот, жолду бошот. Жолду бошот. Учурашабыз баарыбыз. Мына жерден алыстап алганы, туугандар. Жолду ачып коюңуз. Жолду ачып коелу мына. Жанагыдай тартип менен, тартип менен. Я всегда чувствовал себя. Бияка чыгарып алайынчы. Бияка кенен эле айтып коет, туугандар. Жүргүлө, кенен жака чыгарып алайын. Саламатсың. Кандай балбандар, жакшысыңарбы? Амансыңарбы? Эмне кыласыңар бул жерде? Бар, ошончо күтүп атат, 4төн бери учурашып. Кенен, кенен, кенен. Жигиттер ийнени ушундай ийип алаары бирдеме таба албай коюшту. Бирок ошого карабастан, бул кыргыз сотунун тарыхында биринчи жолу болуш керек. Эч кандай күнөөсү жок экен, бирок күнөөлүү деп таап берсеңиз деп жалдырашты. Мына ушундай күрөш дагы бар алдыда. Шермендечилик. Бул шермендечилик ааламга кетти, бул шермендечилик. Еврокомиссия түзүл эмес, кыргыз сот тарыхында мындай нерсе болгон эмес. Мына ошого карабастан дагы мына бүгүн 30 күн деп мүнөт мүнөтүнө чейин, секунд секундуна чейин эсептеп олтурушкандыгы, бул мындай бир аман болсун. Мунун баарынын артында, Аллах насип кылса, чоң жакшылык бар. Баардыгы чоң. Аллахтын жакшылыктары мол болсун. Кудай кааласа. Көп болсун. Мен сиздердин ушул жерден турганыңыздардан пайдаланып, баарыңыздарга терең ыраазычылык айткым келет. Айрыкча айылда, жер жерлерде, Москвадан бери келген азаматтарга, баарына терең ыраазычылык айткым келет. Мага рахмат. Бүткүл Кыргызстанга салам айтып. Мага бул жерде отуруш эч кандай кыйынчылык жараткан жок. Себеп, качан өзүңдүн актыгыңды билгениңде, эч кандай кыйынчылык сага тоскоолдук боло албайт. Иншалла. Бул бир жагы, экинчиден, көптөн бери айтып келдик го жанагы ак ийилет, бирок сынбайт деп. Мен айттым биринчи күндөн баштап, ак ийилбейт дагы. Ак ийилбейт дагы, сынбайт дагы, Кудай кааласа. Баардыгы өзүнүн нугу менен кете берет. Ар бир нерсенин аркасында бир жакшылык бар деген үмүт менен жашоо уланышы керек. Сейчас приговор вступил в силу. Вы его не обжаловали. Теперь как будете? Мы посмотрим. Ваши Есть, действия в есть, дальнейшем. есть еще срок. Есть еще время. Мы это посмотрим, мы это обсудим со своими адвокатами, посоветуемся и будем действовать дальше. Но приговор суда вы считаете незаконным, да? Не признаете его? А вы считаете законным? Нет, это же Почему вопрос. вы не Вы же обжаловали? не обжаловали же приговор суда. Я сейчас вышел. Все еще впереди. Суроолорду көрдүңөр, Все еще впереди. туугандар. Мүмкүн болсо, уруксат берсек, туугандар. Сроки как? В соответствии с законодательством, Могул жерди бошотуп. в соответствии с законодательством дается 30 дней со дня получения приговора. А я приговор получил 16 апреля на руки. Так что все еще впереди. А вопрос Аллага шүгүр. мандата вот спрашивают. Кыргызстанда баардык нерсе боло берет. Кыргызстанда баардык нерсе боло берет. Кудай буюрса, мындай да, ар бир нерсе өзүнүн орду менен болуш керек. Мен айтып атпаймынбы, мына ушул 8 айдан берки ар бир жасалып аткан кыймыл аракеттердин баардыгы Кыргызстанды дүйнөгө маскара кылып бүттү. Кыргызстанда конституциянын жок экендигин, Кыргызстанда мыйзамдардын жок экендигин далилдеп койду бизсиз эле. Мандат маселеси, биздин мандат, Аллага шүгүр, ушул мына ушул болуп аткан нерселердин баары ушул мандат үчүн болуп атат да, көрүп атасыңар да. Ошол үчүн гана болуп атат да, башка маселеси жок. Биз күрөшүп келгенбиз, биз соңку демибиз чыкканча күрөшө беребиз. Ошол, Кудай кааласа, баардыгы жакшылык болсун. Жолугабыз, аманчылыкта жолугабыз.